Salam dostlar, men bugün sizler menen Черника плюс бады боюнча кыскача сүйлөшүп кетем. Бул батын артикулу 153-95, ичинде 60 дана болот. Эрте менен жана кечиндесин суу менен ичип жүрө турган болсок, биздин көзүбүздүн курч болушуна, жакшы көрүшүнө суунун таасирин тийгизет. Көзүбүздө ар кандай давление боло турган болсо, көзүбүздөгү биз билип билбеген көйгөйлөр болуп турса, ошол көйгөйлөрдүн баарынан арылтат. Азыркы учурда жаш жана уулуу муундагы инсандардын арасында дагы көздүн түрдүү касалдары күч алган учуру. Азыркы учурда көпчүлүк биздин ата бабаларыбыз айтып калат, бутуңду жылуу карма деп. Себеби биз бутубузду жылуу кармай турган болсок, биздин бутубуздагы биз билбеген түрдүү майда тамырлар болуп кеткен, ошол тамырларга эч кандай шамал тийбейт, суук тийбейт дагы биздин ден соолугубузда эч кандай бир көйгөй жаралбайт экен. Азыркы учурда көпчүлүк инсандарды карап турган болсок, жүзүндө сүйлөп жатканда көзүндө жаш пайда болот да. Ошол жаштар жөндөн жөн пайда болот экен. Демек көзүндө кандайдыр бир маселе, бир проблема болсо гана жаш тамат экен, жөндөн жөн жаш акпайт экен. Андан сырткары биздин көзүбүздө түрдүү функциялар аткарылат экен, ар кандай жарыктыктарды, түстөрдү бөлүп бере турган. Азыркы учурда катаракта маселеси ушунчалык күч алган учур жаш жана уулуу муундардагы инсандардын көзүндө. Бул катаракта маселесин албетте бул операция жолу менен гана алынат экен, ансыз болбойт. Бул катаракта маселесине жеткиргенге чейин биз көзүбүздү ар дайым жакшы, таза, гигиеналык жактан туура карашыбыз керек экен. Бул катаракта ар дайым өтө коркунучту жаратат экен. Биздин көзүбүз тунарышы мүмкүн экен, бозоруп жакшы көрбөй калышы мүмкүн экен, мындай бызырап же чымырап талып оорутушу мүмкүн экен. Китеп окуп жатканыбызда, кандайдыр бир телефондорду кармаганыбызда көзүбүздө бир проблема жаралат экен. Азыркы учурда ар кандай линзанын түрлөрү чыккан. Бул линзаны дагы жаштар арасында дагы көп инсандар колдонуп жүрүшөт. Албетте ушул линзаны такканга чейин биз көзүбүзгө жакшы мамиле кылышыбыз керек экен. Бул линза менен да азыркы учурда көптөгөн инсандар колдонуп жүргөн учуру, бул линза дагы албетте өзүбүздүн көзүбүзгө жетпейт, анын дагы жардамы бар. Бирок көпчүлүк инсандар ушул көз оорусу менен ооруп жаткан да. Бул көз оорусу дагы түрдүү ыкма менен бизге жугуп калышы мүмкүн экен. Бир эле ушул жаздыкка жаткан учурда, же болбосо бир эле чачык менен биз жүзүбүздү арчып, ол чарчыкты башка инсандарды арчый турган болсо, көз касалыгы бар адам болгон болсо сөзсүз жугуп калышы мүмкүн экен. Буну дагы биз ар дайым карап жүрүшүбүз керек экен. Жана биз ар дайым көзүбүзгө врачтын көзөмөлү менен ар 6 айда, 1 жылда 1 көзүбүздү карап тура турган болсок, түрдүү келе турган көйгөйлөрдөн арылат экенбиз. Жана биздин көзүбүзгө врач мынул көз айнек так дей турган болсо, ошол көз айнекти тагып жүрүшсөк биздин көзүбүзгө болгон ар кандай көйгөйлөрдүн көпчүлүгүн алдын алат экенбиз. Көз бул адам баласынын жашоосунда бир зор күчкө ээ да. Көзүбүз кудай сактасын кандайдыр бир көйгөйлөрдөн көрбөй кала турган болсо, бул адамдын ушундай депрессияга салышы мүмкүн, стресске салышы мүмкүн, нерв ооруларына салышы мүмкүн да. Ар дайым биз көзүбүзгө туура мамиле жасап, туура караганыбызда гана ушул мындай деден алыс болуп экенбиз. Азыркыча жаш балдар дагы, чоң инсандар дагы түрдүү телефондорду кармап жатат. Жаш инсандардын организмине телефон кармаганда чылым чегип, алкоголизм ичкенден беш бетер жаман таасирлерин калтырат экен. Ар дайым ушундай баатты ичип, ден соолукта болчуңуздар, көзүңүздөрдү абайлаңыздар. Саламатта калыңыздар.